Саперная лопата, карачы, могу 1980-жылы экен, маки бар экен, жакшы. Ушул жерде көрүп турган идиш аяктар боюнча азыр бир номер берем, ошого кайрыласаңар. Бул 1500 сом экен, бул 2000 сом экен. Коллекцияга алчы. Мына тиски сурагандарга чыкыйган сонун тискилер экен, советский. А тот фуговать, да? А это фуганка. Ага, фуговать 5000 сом. Тардын ичи мынакей ушундай навестин астында контейнерлер жайгашкан. Дарегин видеонун башында айтып кеткем, билесиңер, киши көбөйө баштаптыр, сатуучулар көбөйүп баштаптыр, сезон башталыптыр акырындан. Өткөн жумада көп контейнерлер жабык болчу, билесиңер. Мынакей экинчи катарда киши көбөйүп калыптыр, карагыла. Бирин сирин тартып кетейин, баарын тартпайм. Темир тезекке эле токтойбуз көбүнчө да. Чынында бул жума киши көп, сатуучулар көп, жакшы. Карагыла кишинин көбүн. Ичин толук тартпайм, анткени өткөн жума тарткам. 1800 сом дейт стол. Ат жабдыктары да бар экен тетиякта, булгардан тигилген ошейник, жүгөн, мондай скамейкалар бар экен, мында опрыскиватель бар экен, мондай нерсе бар экен, подставка куранга, китепке жакшы экен. Мынакей жыгачтан жасалгандар, темир тезек, чугунок. Мынакей карагылачы, лопатанын, күрөктүн түрлөрү 1500 сомдон жогору, 7000ге чейин бар биякта. Состояние мощный да. Саперная лопата, карачы, могу 1980-жылкы экен. Самоварлар сонун, 3000 сом экен, аябай оор, салмактуу, темири калың, 1980-жылкы, ОТК клеймосу менен экен. Газовый ключ, баарын эле шлифовать этип, чыкыйтып, саптарын баарын тазалап коюптур. Сонун сонун балка бар экен могуларда, өтүкчүлөрдүкү го дейм могуларчы. Это 800. Биякта өткөн жума тарткам, ошентсе да бир иле кетейин. Кийинки катар идиш аяк, мантоварка, казан аяк, сковородка, фляга, газ баллон. Оцинкованный листтер, чирибей турган. Мына велосипеддер бар экен биякта. Уста экен бул байке, велосипедтерди толук жасайт экен. Мынакей ушул жерге келсеңер. Насос, бут менен иштей турган, ножной деп коет. Так, циркулярка, эмне бул? Бул канча, байке? Орли, станок, вы что? Вот здесь фрезу ставить. 5000 сом. Да. Такую фрезу. Ага. А тот фуговать, да? А это фуганка. Ага, фуговать 5000 сом. Кичинекей, компактный, сонун циркулярка экен. Кеттик анда, могул бочкаларды карагылачы. Нержавейка бочкалар бар экен, алюминиевыйлар бар экен, алюминиевый кастрюль. Могул эмне, аккордеон эмне? Беларусь дейт, Белоруссиядан чыккан экен. Өткөндө немецкий көрдүм эле. Так, мына тиски сурагандарга чыкыйган сонун тискилер экен, советский. Жылтыратып боеп коюптур. Мощный экен да. Оюнчук, кийим кечек. Могу мантоварка сонун экен, э? Мына перец, цветная капуста кимге керек? Почем такие? Полторы. Полторы? А большой? Две. Бул 1500 сом экен, бул 2000 сом экен. 1500, 2000. Сатуучу дагы бир жолу айтам, көбөйүптүр. Өткөн базар мынчалык жок эле. Өткөн базар 50 пайыздай эле сатуучу чыгып иштеп аткан. Бүгүн почти 85% чыгыптыр контейнерлер. Ушунун баары жабык болчу да. Бүгүн көп сатуучу. Так что эртең келсеңер болот. Акырындык менен башталды сезон. Керектүү нерселерди таап кеткиле өзүңөргө. Видеом пайдалуу болот деп ишенем. Баардык көрүүчүлөргө салам менден. Кайсы жерде болбосоңор болбогула, аман болгула, тынч болгула дегендей, ден соолукта болгула. Ушу жөн кетпей тартып кетейин деп тасма чыгарып атам. Негизи иштерим менен эле келгем бул жака. Мына төртүнчү катарга кирдим. Төртүнчү катарда да киши көп. Мурунку тасмамды көрсөңөр, салыштырсаңар, менин видеом 600дөн ашык видео бар. Азат Боорубаев каналына киресиңер, видео деген бөлүкчөнү бассаңар, 600дөн ашык видео бар. Нары да бар экен, мынакта сонун бильярдный шарлар бар экен. Үстүрттөн тартам деп эле бир сыйра тартып атат окшойм. Тетиги сааттарды карагыла, кандай сонун сааттар бар экен. Песочные часы. Мына мындай жабдык да бар. Это по магазинам, по кассам, где свои кассы есть. 3000 сом дейт детский. 1000 сомдон спальный мешоктор бар экен. Лодка бар экен надувной. Тетигинде карагыла. Көлгө барып эс алсаңар болот экен. Биякта антиквар, пара 1500 сом, билесиңер, 600 сом, тетиги комод 10 000 сом. Бешинчи катар бош экен, киши азыраак экен. Биякта бүгүн азыраак чыккан окшойт. Эми ошентсе да бир тартып кетейин силер үчүн, бир өтүп кетейин. Балким, керектүү нерсе көрүп каласыңар. Фирменный бут кийимдер бар экен мына маякта, балким, бирөө издеп аткан чыгар эми. Ар кандай адамдар бар. Бул жерде бүт музыкальный центр, телевизор, техникалар бар экен, карагыла. Мындай машинкалар бар экен, карагыла. Коллекционный. Мне что нравилось там, я Коллекция карагылачы. Самое любимое. Сейф бар экен тетиякта сонун. Иваницына. Там вообще круто. Сейф что стоит, байке? 15. 15 000 сом экен сейф. Мощный экен. Там вот нержавейка, я только тогда узнал, что нержавейка. Бешинчи катардын эң башына жеттим. Латунный чара. Телевизор 6000 сом. Кеттик анда кийинки катарга. Мәссаған, мына. Бул жерди көптөн бери көрө элек элем, ачыла элек эле. Ого, жалаң посуда экен, антиквар. Самоварлар бар экен мына жакта, самоварлар сонун. Илгерки посуданын баары чогулган экен да. Песочный или 500. Что было? Мужчин? Песочный первый сорт. А бирөөсү 500, а? Калган. Жалаң посуда турбайбы. 500 дейт, 500 дейт. Канча турат? Ошо 100 сомдон чайнеги менен 1000 сомго болот. Беш пиаласы чайнеги менен 1000 сомго болот. Иә, мобу канча? 45 000. 45. А есть Бул крышки керамические? 45 000 сом. Бул эмне, тулабы я тульскийби же? Советский, латунь. Наркычы? Ал деле латунь, 65 000 сом. 65 000 сом. Так, ушул жерде көрүп турган идиш аяктар боюнча азыр бир номер берем, ошого кайрыласаңар. 0705. Жок, 505. А, 0505. 27. 27. 01 95. 01 95. Мирбек. Мирбек. Биякта эмне, чешский, немецкий да? Богема. Богема да бар, советский да бар, Германия барбы? Германия. Германия бар, Италия бар, хрусталь, фарфор, фаянс да. Почем вот эти? Мына. Немецкий. Бүт баары бар. Набор. Бул жер мурдатан бери жабык болчу. Мен бул контейнерди вообще көрө элек болчумун. Мынакей, ушул жер экен да. Мына Мирбек деген жигит ушул жерде алтынчы катар болуп калды. Кеттик анда дальше. Нормальный, да? Массажировка, да, массажировка. Өзүм турбай албайм. Предпоследний катар. Биякта бирөө товар алып кетип баратат. Алюминий кастрюль, темир, ой, канистра. Каналды колдоп койгула. Силерден бир гана колдоо көрсөткөнүңөр бул лайк басып, астында бармакчаны өйдө көтөрүп турган, анан жакшы пикир калтырсаңар болду. Анан мобу жерде мына бир байкеш бар, крутой байкеш. Так, Кахар деген байке бар. Бул жерде темир тезек эми толтура да, любой нерсе табасыңар. Мынакей, өзү деле железный человек мынакей. Короче, мынакей, дөңгөлөктүн түрү бар. Абдукахар деп келе бер да. Мына биягы баары темир. Ушу темирдин баарын киргизип чыгарып эмне деген эмгек э. Алам да азыр. Биякта да темир толтура. Мына подшипник, ступица, чынжыр мынжыр, короче, толтура нерсе бар. Соода сонун болуп баштаптыр, кызыктуу болуп. Бул жерде болсо идиш аяк кичинекей казандан баштап эң чоң казанга чейин, кастрюль, вок, сковородка. Кеттик, мындан ары чыгып кетебиз сыртка. Так, бул жерде сетка токуй турган жер. Мындай сеткалар чыгат экен. Эмне деп койчу эле муну, атын унутуп атам, эстен чыгып атат. Мынакей, ошондой эле мындай крашеныйлар бар экен. Вольерге, заборго сонун болот могулар негизи. Анан биякта дагы предпоследний катарда темир тезектер бар. Антиквар бар, раритет бар, кичине кичине биякта. Кеттик кийинки катарга, туугандар. Биякта көбүнчө кийим кечек экен. Биякта көбүнчө кийим кечектер. Фонарик бар экен, скейт бар экен. Мобу эмненики экен? Кисточкалар, бычактар. Чайнектер бар экен, маки бар экен, жакшы. Вело запчасттар бар экен. Бут кийим. Карагыла машинканы. СССР 2500 сом, тиги 5000 сом. Флягалар 4000 сом дейт го. Мындай флягаларды 2000ден эле саттым эле бир кезекте. Бүттү, мындан ары жашылча мөмө жемиштер кетти. Анда эмесе каналды колдоп, лайк басып, комментарий калтырабыз. Кийинки тасма кайсы базарды көргүңөр келет, ошону жазып кеткиле. Бул жак уже жашылча мөмө жемиштер. Бүт баарын табасыңар бияктан. Помидор 30 деп турат, 20 дейби. Могулар 25 экен. Азыр салат палат жасасаңар болчу да экен. Персиктер 130 сом, 110, 100 сом. Эми негизи Сары Өзөнгө барсаңар, кичине арзаныраак болот. Эми аяктан көбүнчө оптом сатат, билесиңер. Мынакей. Толтура нерсе бар. Бүт жашылча, бүт мөмө жемиш табасыңар. Мынакей коон, дарбыз.